Өзбекстан Кыргызстандык 4 жаранды бошото элек. Өзбекстандык десанттар дале уңгартууда калууда. Кытай элчилиги жардырудан кийин ишин жандантты элек. Бүгүндөн өлкөдө жаңы окуу жылы башталды. Алдыда мына ушул жана башка жаңылыктардын топтому менен ынтымактын эфирдеги убактысын кабарлардын күндүзгү чыгарылышы улантат. Студияда мен Асель Бусурманкулова, саламатсыздарбы? Өзбекистан кармап кеткен телемунаранын жумушчулары бошотула элек. Мамлекеттик чек ара кызматы аларды кайтаруу боюнча сүйлөшүүлөр натыйжа бере элек деген маалымдоодо. Акыркы маалыматтар боюнча Унгартоого 22 августта келип түшкөн өзбекистандык десанттар да чыгып кетиши элек. Кече Өзбекистандын тышкы иштер министрлиги 24-29 август күндөрү эки өлкөнүн чек араларды делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялар жолугуп, чек арадагы бир катар участкаларды жеринен иликтегенин жазды. Өзбек тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча жолугушуунун жыйынтыгында биргелешкен протоколго кол коюлуп, кыргыз-өзбек чек ара көйгөйүн чечүү үчүн тилкелерди иликтөө иштерин улантуу макулдашылды. Кытай элчилиги ишин жандантты элек. 30 августтагы жардыруудан кийин Кытайдын Бишкектеги элчилиги ишин убактылуу токтоткон. Элчилик 31 августта иштеген жок. Консулдук бөлүмдүн кызматкерлеринен алынган маалымат боюнча 1 сентябрда да элчилик иштебейт. Виза берүү жана башка маселелер боюнча элчиликтин сайтынан маалымат алууга болот. 30 август күнү саат 9:40 чендерде Кытайдын Кыргызстандагы элчилигинде жанкечти өзүн жардырган. Элчиликтин дарбазасын сүзүп келип барган автоунаада жардыргыч зат болгон. Натыйжада автоунаанын айдоочусу мерт кетип, элчиликтин кароолчулары жаракат алышкан. Кийинчерээк УКМК бул окуяны теракт деп мүнөздөдү. Москва шаарындагы өрт чыккан басмакана 4 жылдан бери текшерүүгө алынган эмес. Бул тууралуу Орусиянын башкы прокуратурасы расмий сайтына жарыялады. Анда жазылгандай, өрткө каршы кызмат Печатный экспресс басмаканасын акыркы жолу 2012 жылдын август айында текшерүүгө алган. Андан бери бир дагы жолу текшерүү болбогондугу аныкталды. Мындан сырткары басмакананын арендаторлору 2000 чарчы метрге 11 мыйзамсыз имаратты өз алдынча куруп алган. Ал эми каза болгондордун экөөсүнүн гана документтери талапка жооп берсе, калган 12'sinin каттоодон өтүү боюнча документтери мыйзамсыз экени аныкталган. Учурда тергөө амалдары уланып жатат. 27 август күнү Печатный экспресс басмаканасында өрт чыгып, анда иштеген Кыргызстандын 17 жаран каза болгон. Анын 14'ү кыргызстандык болгон. Каза болгондордун сөйгөө 30 август күнү мекенине жеткирилди. Бүгүн Кыргызстанда 2200'ден ашуун мектепке жаңы окуу жылы башталды. Расмий маалыматтар боюнча 1,091,260 бала бүгүн мектеп партасына отурат. Анын ичинде 100,000ден ашууну алгачкы жолу мектеп босогосуна аттап жатышат. Жаш жеткинчектерге 30,000 мугалим сабак берет. Жаңы окуу жылына 98 мектеп толук оңдоп түзөөдөн өттү. Дагы 28 мектептин капиталдык ремонту жыл аягына чейин бүтөт. Мектептер окуу китептери менен 79% жабдылган. Мектеп жакты жакшы болтур мектеп. Жакшы барды кеттир мектепке. Барды праздник деди кичинелерди. Первый класс уже барды келди. Билим берүү темасын улай. Жаңы окуу жылынан баштап Кыргызстандагы 62,000ден ашуун окуучу ысык тамак менен камсыз болушат. Күнүнө бир маал берилүүчү ысык тамак башталгыч класстардын билим сапатын жакшыртуу үчүн уюштурулган. Демилге өкмөт тарабынан иштелип чыгып, Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын колдоосу менен ишке ашырылууда. Долборго республика боюнча 250 пилоттук мектеп тандалып алынган. Араван району боюнча 12 мектеп пилоттук программага киргизилген. Андан сырткары номер 53 Сайдахматов атындагы орто мектеби ата-энелер менен биргеликте өздөрү ысык тамакты жакшыртуунун үстүндө даярдыктарды көрүшүүдө. 2006 жылдан бери балдарга шашке тамак бериле баштагандан бери балдардын окууга болгон кызыгуусу артканын ата-энелер айтышат. Окушке жакшы көңүл буруп калды азыр. Мектепке барып балдардан кабар алып турам. Мурда окуучулар уйку сурап отурушчу. Азыр окууга кызыгуулары жакшы болуп калды. Кошумча ысык тамак берилгенден баштап сабакка да калбай барышууда. Буларыбызда хам хали оокатке, хам мектепке окушке кызыгышлары жакшы болуп калды.
Тандалып алынган пилоттук мектептердин катарына Ноокат районунун Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектеби кирген эмес. Бирок мектептин директору, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү долбоорго катышууга кызыктар болуп, өз алдынча мектеп ашканасын долбоор талабына ылайык жабдуулар менен камсыздашкан. Биздин шарттар боюнча ошол балдардын санына жараша промышленный өнөр жайда иштетүүчү электр плитасы болуш керек, вытяжка, вентилятор сөзсүз болуш керек. 2015-16 окуу жылынын жылында октябрь айынан баштап биз айыл өкмөтүнүн ата энелердин жардамы менен өзүбүз демирге көтөрүп ушул 214 окуучуга ысык тамак бере баштадык. Мектепте тамактандыруунун сапаты жана натыйжалуулугу жаш муундун саламаттыгын жана акыл эсин бекемдөөдө маанилүү, дейт программанын негиздөөчүлөрү. Мындан аркы иш алып барганга жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен атилер менен ишти толук камсыздоого аракет кылып жатабыз. Бул долбоордун башы 2013 жылы башталган. Андан бери демилгени эл аралык уюмдар менен жергиликтүү бийлик биргеликте ишке ашырып келсе, 2018 жылдан тартып каржылык колдоону айыл өкмөтчү шаардык мэрия ата энелер комитети менен биргеликте өз мойнуна алат. Бардык эле долбоорлор убактылуу болот да, 2 жылдык, 3 жылдык болуп. Азыр биздин долбоор 2017 жылдын аягына чейин узартылган. Андан ары эгер токтоп калса долбоор, бул мектеп өз алдынча тамак берүүнү улантып кетиш керек да. Ар бир окуучунун бир күндүк тамагы 7 сомду түзөт. Башталгыч класстары үчүн каралган ысык тамактын берилүүсүнө ата-энелер колдоо көрсөтүп, айына бир балага 100 сомдун тегерегинде жардам беришет. Ошондо долбоордун ата-энелердин салымын кошкондо мамлекеттен берилген 7-8 сомдун ордуна бир балага тийген үлүш 12 сомдун тегерегинде болот. Алмаш Параталиева, Айбек Беделбеков, Ынтымак. Жогорку кеңеш жайкы эс алуудан келип ишин баштады. Парламенттин регламенти боюнча бүгүн жалпы отурум болот. Алдын ала маалыматтар боюнча анда бир нече мыйзам долбоору каралат. Алардын ичинде референдум өткөрүү боюнча мыйзам долбоору, мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө мыйзам долбоору каралууга тийиш. Парламенттин басма сөз катчысы Ибрайым Нуракундун азаттыкка билдиргени боюнча так күн тартиби отурумдун башында аныкталат. Азыркы парламент өткөн жылы шайланган. Жогорку кеңеште 5 фракция бар. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган күндүзгү жаңылыктар менен тааныш болдуңуздар. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта болуңуздар.